Эй, кечээ өзөктөн чыккан өрт жаман, өздөн чыккан жат жаман, өзүбүздөн чыгыптыр ошол Манасты саткан көз каман. Көпчүлүктүн көзүнчө анда көз камандан сөз салам. Кечээ кабылан Манас баатырың каркап күчкө, кайратка толуп турган кезинде кадимкидей кабылан болуп турган кезинде Таласка конуп, жер кылып, аз кыргыздын эл кылып, 40 чорону бел кылып, каршы кышкан душманга каптаган кыян сел кылып, кабылан Манас баатырың Манас атка конгондо, даңал атка мингенде, ак олпокту кийгенде, ак калпактуу кыргызды ошондон айдыңы гана менен билгенден. Каныкейдин алганда, казактардын көкчөгө бажа болуп калганда, ошондо каш кайтарар калбадың. Мына ошентип жетилди баягы тентиген гана кыргыз балдарың. Кечең 6 айдан бери кыргызды айдап келдим эл кылып, айдыңын кыян сел кылып, баягы кырданып жаткан бириги Кытай менен тең кылып, Айкөл Манас Кабыланды ал ушинтип кыргыздын самагандай болуп туруп, сандыгынын баарысын эми сары алтын гана мүлккө толтуруп, көксөгөндөй болуп туруп, көктү көздөй кол сунуп, көмүр көйүн кыргыздын ошондо күмүс гана менен толтуруп, аңсагандай болуп туруп, таң асманды көздөй кол сунуп, амбарынын баарысын эмиң алтын гана менен толтуруп, бөрк ал десе баш алган жеке каңгай журт эмес, тийишкен жуугу чаң салган 40 чоросу жанында, кыраның болуп табында, азган акай кыргызды билип турган кезинде, айдыңың эми Манастын жүрүп турган кезинде, эр Манастын дуруунун атпай кыргыз аз журту сүрүп турган кезинде, ошогон Манастын чоралар урушарга жуу таппай, урунарга туу таппай, түмөлө кагып койгон казыктай, Кабылан Манас кашында, каңгуруң өзү башында. Мына ошентип турганда, ушу турган дөөлөтүн урулуу кыргыз сөйлөтүн көрө албаган көп болду, аларга көкөйгө гана тиер кеп болдуң. Ана ошондо биреге ак калпактуу кыргыздын Ала Тоодой салмагы, арыстан Манас арбагы анжыга чейин жетиптир, аңдасаң андан нетиптир. Ушу кызы талак Манасты канткенде кан эткенде соём деп, каңгурдун көзүн тазалап, канткенде минтип куюм деп, кантип эмиң ушуну. Эми жалгыз өлтүрүп, өлүчү күнгө келтирип, муну кандай кылам деп, кыябын таппай турам деп. Ошондо бириги Айкүл Манас айдың анжыга чейин чуу болду. Айкүл Манас кабылан ак калпак элге туу болду. Ушул кезде Кытайдын ыйлаган ыйы буу болду. Манас келет дегенде, Бак Бурсундун шаарында ыйлаган бала соронду, жиндилер качып жоголду. Ошол кезде бириги жин уруулар соболду. Дал ушинтип турганда, эмиң анжы манжы бежиндин алпы бар да, лөгү бар, акыл салчу беги бар. Ана ошонун бугунда кана кандай кеби бар? Дал ошондо бириги түбүндө карыкан, карыкандын өзүнө бүтүн Кытай караган, билигин мунун тааныган. Дал ошондо карыкан айдың куштун абыдан анжы манжы туусуна ажайып окуу салдырган. Ар бурчунан бежиндин артык аяр алдырган. Кеннем телип карыкан келечекке кам кылган. Дал ошондо карыкан аярлардан кеп угуп, акырын кусул Манасты туу кезинде сойбосоң, тындым кылып койбосоң, ак куланын туягын бул бежинден көрөсүң. Бул жерге келсе шер Манас, өзүң тирүү жүрбөй өлөсүң деп, ушундай кеп кылып, аярлар шыйык кылып, анан ошондон чочунуп, сыйкырчыдан окунуп, мына ошондо курагыр булканына чокунуп, эми берде бежинде бежиндин ошондо ортосунда мунара бийиктигин сураба, ал мунардын үстүндө төтериден чоюлган, төгөрөк кылып коюлган. Мына ушундай туулбас үнүн уксаң олакач. Мына ошонун бириги 6 күндөй тийиме ашпай шашпай угулган. Мына ошондо байкасаң, мунаранын бул кезде көз жетпеген бийиги. Ал мунардын үстүнө карыкан чыгып барды деле, каң деди эле, баягы добул баскана коюба калды элең. Добул бас үнүн укканда анжы манжы Кытайдын күчтүүсү бар, лүгү бар. Ошо батман күрсүң алгандар, баатырсыңган балбандар, үйдөй күрсүң алгандар, үйдү шымдык балбандар. Мына ошондо бирлиги тоо көрүнсө, жолунан жим эле кум кылып эми салгандай. Мына ушундай бирлиги балбандары бар экен. Жеке кыргыз журут эмес, жер жүзүндө азапты салгандары бар экен. Казыналык ордодо багылганы дагы бар. Адамдын кулак мурунун моюнуна тумардай. Мына ошонун баарысы эми келип калышты, жашы менен карысы жалпы келип калышты. Каным эмне кылат деп. Эми калкы кулак салышты. Анда карыган туруп кеп айтат, калайык уккун деп айтат. Алтайдын өзөндө атактуу Манас шум чыгып, мына ошондо бул чыгып, жолойду жолдон каммады, жолукканды сабады, низ караны жайлады, кан жөткүртүп айдады. Дөдүр менен дөңгөнү, дөгүрсүзгөн пендени, ошонун гана жуттуңа чеңгелиң. Кече калкыма кабар бергенде, кабаршың айтып келгенде, аз гана кайгыргыздан азып тузуп жүргөндө, тууса тууган бала деп, мунун чырча тагы гана деп, төрөлгөндө бул бала көңүлгө албай койгомун, көмүлгөн ойдомун. Дал ошондо калайык келечегиң сойгумун, атаны дүнияй чырымтал жүн ката элек. Дал ошондо сойбостон, өлүм кылып койбостон, мына ошондо Манасты ирең кылып өстүрдүк, иризеге жеткирдик. Атаны кукуй дүнияй жалгыз уулу буруттун эмне кылат деп жүрдүк. Айланайын калайык, азыр акылым турат камалып. Алтайдан берки элдерде карамагына келгенде, Кабыла Манас баатырың кашына жыйып алыптыр, калайманды салыптыр, кагылышам дегендер кан жөткүрүп калыптыр. Буга түгүн дүнияй кечең алуу кенең бул Манас андияндан кууптур, өзү барып катылган шоруктун жолун бууптур. Акун Бешим пашаны Чүй бурундан айдаптыр, Кемен шаны жайлаптыр, Текес ханды ошондо Керкөлдөн анын өлтүрүп, Оргу хандын өлтүрүп, Оргу барып чөктүрүп, Текес хандын өлтүрүп, кайра кайткыз жайына как ошону жеткирип. Ошо кезден эр Манас жолуккандын баарысын жуксон кылган шер экен. Обудун телегейиңа тең экен. Кабылан Манас дебесең, кабылан дебей канетем, кабышун өзүндө кайрат күч бар экен. Кирбендерден кеп уктум, келгендерден мен уктум, Кабылан Манас кайраты бир башкача деп уктум. Айланайын калайык, ушул азыр ушуну өлүм кылып койбосок, канына мыктап тойбосок, эртең эмес бүрсү күн эл чегине келбесин, эл кордукту көрбөсүн, көрбөсүн деп ойлоймун. Буга кытайлык ошондо ошондой болгон пендесин. Манас келсе бул жерге, майкан гана кылата жер бетин, кармагандын баарына кан жөткүргөн деген, каптаган жагың ошонун кара кыян селдеген. Айланайын калайык, айласынан тапкын деп, акылым турат камалып, жер чегине жеткирбей, чектен берин өткүрбей, дал ошондой өткүрдү жексен Манас жеткирди. Өз жеринен жайлайлы, өлүм кылып салалы, өзөккө канын жаялы. Кагушундай билсеңер, каныңардын талаба, кана кимиң барасың мына ушундай зор ишке, кана кимиң жарайсың кан Манастын келдесин, калкагар тоодой кыргыздын. Кармана турчу пендесин кармап союп келгенге алтын такты мингизем, бир чоң кандыкты билгизем, алтын тажы кийгизем, чын кандык доорун сүргүзөм деп, ошентип ошондо карыкан айтып турганда, карыкан мындай кылганда, мына ошондо калайык калкы бүтүн түрбөдө не кыларын билбеди. Кабылан Манас баатырга кагышуу күндө капырай каршы чыгар ким деди. Атагын угуп алган соң анынын журту дүрбөдө айдыңынан сүрдөдө. Алаткын Манас баатырга албурушар ким деди. Далашанда береге Карыкандын элинде көптү көргөн көзүм бар, кепти терген чечем бар. Узун сакал карысы убай чубай ушулар удуу кебин салышты. Кара суунун уштап кармаган пенде болобу? Кабылан Манас баатырдын каргышын алган оңобу? Арыстан Манас баланын айлыңың азыр жогору. Ақтан оқудың яй Қабылан Манас батырға қарсы кешіп қабарам деп, қан жөткіріп қалбайлы деп, ошентип барысы жашы менен карысы мына ошонун айт деме, мындай сөздү тарт деме. Калкың анда муңайтып, карыканым муңайтып ушинтип турганда, калкы мындай кылганда, даллашанды бириги олжонун угуп кызыгып, олжого күнү бузулуп, оюна түшүп, бир нерсе айтайын деп тил келсе, мына ошондо кезекте эгерден мага бир берсе деп, ушинтип ойлонуп, теги кызык ой жоруп, арасынан элинин атпай кытай бегинин алпы менен лүгүнүн ошончолук көбүнүн ортосундан отурган ойго бекен ошондо эми батып олтурган эңгезердей бир адам эми чыгып деп айтат: «Эй, калайык», — деп айтат. «Бар десең, өзүм барайын, Кабылан Манас баатырды кантип жайлап келүүнүн аналын өзүм табайын. Башымдан 60 эле бар эле, ар өнөргө салайын», — деп, ошондо береги чыгып турган муну бар, мунун кандай сыры бар, андан кабар угуңар. Ошондо береги ушул туруп сүйлөгөн эр Манасты бүгүндө союп келем мен деген Кабылан Манас баатырдын келесин алып келем деп, дал ушуну дегдеген, көккө колун сермеген, көп нерсени дегдеген. Дал ушунун жайын айтайын, таанып журтум байкагын. Кечээ кыргыз бөлүнүп, кыямат күнү көрүнүп, кылкылдап жашы төгүлүп, алокей болту чапканда, ополтону басканда, ой суратып чачканда, бири кетип эренге, бири түшүп кеткен тереңге, бири кеткен Алтайга, бири менен ушинтип камалып келген Каңгайга. Жакыптын иниси болгон Үсөндүр. Мына ошондо береги Үсөн атын жоюптур, көз каманатка конуптур, калмагынчаң окунуп, кытайынча чокунуп, биротоло бул кезде. Өзүнүн элин, өз тилин унуткан берин турбайбы? Өзүнүн элин ушинтип куруткан эр кул турбайбы? Атаны кукуй дүнүйө ким көрүптүр мындайда? Дал ошондо көз камандын өзүнөн эми мындай сөз салам: көз камандын балдары көпкө тийген жаңжалы, көкчө көзү дагы бар, желтибөз менен чаңдаяк, орозон баштап төрт уулу, мунун ушу балдары мыкты чыгып калганы. Мыктысың эми курусун, как ошондо береге калың калмак үчүнө каллайманды салганы, калтырап калмагынча сүйлөшүп, калмагынча жүндешип, калмак болуп алганы. Өзүнүн элин унутуп, өзүнүн тилин курутуп, дал ушинтип туруптур, өзгө тилди сүйлөптүр, муну ушинтип жиндептир. Өзүнүн элин унутуп, өзүнүн тилин курутуп, дал ушинтип туруптур. Канча тилди билсе да, өз тилин билбеген соң, ушун канча сүйлөп гана турса да, дудуктур. Муну ошентип байкасаң, буларды гана Кудаяң уруптур. Анда ошондо бирге кары кандын өзүнөн Кабылан Манас баатырды кармап келип соём деп, канына мыктап тоём деп, башын кесип жеткирип, бактуучундун ортого аны бийлик кылып коём деп, дал ошондо көз каман олжосуна кызыгып, олжого күнү бузулуп, баштан аяк алтынды бирисиң деп самаптыр, муну ушуну каалаптыр. Ошентип береге кары кандын алдынан тийсе өлтүрөр убалап, ошондон оңмогур, ошондо буркан төшкө коюшуп, ошого карганып, обого карап жалбарып, ушул алттан тайганды уруп кетсин буркан деп, муну ошентип жалынып айтып туруп сабылып, дал ошондо береге колодон кылган бурканын кичинекей момунча моюнуна тагынып, андан кийин жөн эле думана болуп ак уруп, тийсе өлтүрөр убалап, ошондо Манаска булар чыкты чубалып. Ошол кезде карасаң, ойлорун ошолар арамдыкка сугарып, дагы кандай иши бар, таналап байкап угалык. Муну ошондо береге бөлөктөр барса Таласка, бөлөктөр барса Манаска, кайдан келген капыр деп, кармап алып соёт деп, канына мыктап тоёт деп, кактабай канын сорот деп, как ошонун баарысын өлүм кылып коёт деп, түгөнгөн сайын түтөгөн дүмбөкүнүн тукуму, өлгөн сайын өрчүгөн өжөр кыргыз тукуму, өкүм кыргыз тукуму, айта кетем ушуну деп, ушентип көз каман өз балдарын алыптыр, билген жолго салыптыр. Ара жолго келгенде Айкүл Манас баатырга аргымак тандап ат берип, арам ойлуу көз каман алдап суулап кат берип: «Айланайын Манасым, аман эсен жатабы сен?» Жүрдүгүн таласың, агам бар эле менин деп, менден качан кабар аласың деп, ошентип үн берип, алды катын жиберип, Айкүл Манас кабылдан тосуп ал деп тиленип, иши көрбөс кордукту көрүп келет агаң деп, көйгөй күнгө бүгүндө чөгүп келет агаң деп, көздүн жашын көл кылап, көлкүлдөтүп, сел кылып төгүп келет абаң деп, мына ошондой абалы билер болсоң, абаңы абасынан булбанас эми кабар алабы? Кече Кытайдан эми сүрүлүп, кымындай жандан түңүлүп, каангайга киргенбиз, өлбөстүн күнүн сүргөнбүз, эптеп оокат кылганбыз, эптеп жүрүп турганбыз. Эми кабарыңды көп угуп, кабарчыдан кеп угуп, ошо Талас жерине Манас болду деп угуп, аз кыргызга бул Манас дөө болду деп угуп, азып тентип келебиз. Кабылан Манас, өзүңдүн канатыңда болсок деп, качып тентип келебиз. Астас бия көп мүлктү чачып тентип келебиз. Аташпа ит ашпаган бел менен, куш учпаган чөл менен өң азып тентип келебиз деп, ошентип бүгүн да алакандай кат берип, кечиктирбей бат берип, дал ошону жиберип, мына ошонун алган соң, кабарчыдан бул каты колго тийип калган соң, Кабылан Манас баатырың ошондо жашын берип, тууганым азып келет деп, алыстан тосуш керек деп, алдынан гана киши жиберип, ошондо тосуп алган жер экен. Тоолоюң Манас кечеби экен, орнотуп койгон кыргызга оюнуң Манас эр экен, орнотуп койгон чеби экен. Дал ошондо береге көз камандай тууганда, көңүлүн жатка бурганда, аны Манас билбестен, абам экен менин деп, ошондо бар балаң деп сүйлөшкөн. Алып келип бир Манас тууганымды баш ийип алып келди Таласка. Аталаш тууган болгон соң, айыл конду Манаска. Манас ошондо Манас туйгун билгизди, атсыз келген калмакка аркар аяк жез билек ат тулпар мингизди, тонсуз келген калмакка жакасын алтын жеңи кошпадан торгой көз оготпес тонну кийгизди. Карынсыз келген калмакка карындаш тууган ушул деп кабар салып эр Манас, ошондон алып берди кыргыздан ошону эр Манас, ошентип мында тургузган. Эми ушул арамдар, ою бузук жамандар, тең тууган болом жей берди, тел куш тойзуп жей берди. Ошо кезде карасаң, теңиздин Манас баатырдын айласын таппай элигип, адамдар мынтип желигип, бүлүк саздын жээгинде бөлүнүшө сүйлөшөт. Арака тоюп алганда адамдар бирин бири күйлөшөт, мына ушинтип жиндешет. Ушул Манас баатырдын айласын табар ким дешет, эптеп аны союунун амалдарын билбешет, өз өзүнчө тил безеп булар жүрүп алыптыр. Булардын көрүп келбетин баягы кан билендин каныкей кайгыны башка салыптыр. Кабылан Манас баатырга кабарын айтып барыптыр. Кабылан Манас төрөм деп, жакын туугун дегенден мен жамандыкты көрөм деп, ошо кезде каныкей айтып тура чеберлеп, аны Манас укканда карыңың эми сур болуп, кадимкидей ошондо каарданып, жинденип, Кабылан Манас баатырга бир башкача түргелеп, ошо менин тууганым, тууган болуп турганым, муну душман деген ким деди, муну ошентип жиндеди. Дал ошондон эр Манас булдурсун саптуу камчыны толгой тартып үмерип, как ошондо канышты токунга тартып берип, муну ошентип ошондо кабышкагына теңебей кабарсыз эр Манас душман эми ушул деп. Деп туйгун Манас элебей жүрүп алды, көрдүңбү? Душман, душман дегенге арсалаңдап кабылан күлүп алды, көрдүңбү? Дал ошондо береге арамдардын баарысы элдир селдир кеп айгыл үйдө жүргөндөр көз камандар чогулуп, колодон кырылган бурканга чокунат экен деп угуп, дал ошондо береге асыл жеңең канекей алақан мөңкүп, көз тартып, азаптуу белги көрүптүр. Дал ошентип береге асыл жеңең канекей азаптуу белги көрүптүр. Ал эмне болот деп камбыл элең ушул деп Кан Бакайга келиптир. Каа көргөн менден туйганын Көсөн Бакай даанышка эми калтырбай канаң айтып берип.